Awards 2015, Кыргызстандын мыкты спортчуларын сыйлоо салтанаты. Мыкты мушкер. Талапкерлер: Өмүрбек Малабеков, Эрмек Сакенов, Азат Усеналиев. Мына ушул балбандардын кимиси жеңишке жетти, ошону аныктоо үчүн сахнага Sports Awards салтанатынын өнөктөшү, лейтенант Баатыр статуэткасынын автору Султан Абдылдаев мырзаны чакырып алабыз. Келиңиз, Султан. Султан Абдылдаев. Султан мырза, келиңиз. Дал ушул конвертте ушул балбандардын мыктысы ысымы катылган. Келиңиз, биринчи конвертти ачып туруп, анан кийин мыктысын аныктап алалы, анан кыска нуска каалоо тилекке дагы убакыт бөлөбүз. Келиңиз. Мыкты мушкер 2015. Мыкты мушкер 2015. Көрүп алдык. Ассалам алейкум, урматтуу калкым. Биринчиден, баарыңарга ийгилик каалайм. Ушул жылдары, ошол 2006 олимпийский жылы бизге Кудай Алла Таала алтын коло медальдан насип кылсын. Кыргызстан элиме жакшылык, токчулук, Кыргызстан бир өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирсин. Эми биздин рингдин падышасы, мыкты мушкер номинациясын Азат Усеналиев. Азат Усеналиев, мыкты мушкер 2015. Куттуктайбыз. Азат мырзаны чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мыкты мушкер 2015. Ушу Азат инибизден дагы бул жылы олимпиаданын лицензияны күтөбүз. Алла Таала сага күч берсин, сабырдык берсин, кубат берсин. Чын жүрөктөн куттуктайбыз, Азат мырза, белегиңиз кут болсун. Кол чабуулар болсун. Азат мырза, келиңиз, микрофон сизде. Менде бир суроо бар. Мен билишимче, жакында финал болот, э? Эмненин финалы? Шахмат боюнча. Тамаша. Бул жетишкендигиңиздериңиз чындап эле ошол кыргыз эли баардыгыбыз көрүп сыймыктанабыз. Эми болсо бир каалоо тилек айтасыз, анан кийин биз менен чогуу селфи кылабыз, макулбу? Келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор. Баарыңыздарды бүгүнкү спорт майрамы менен куттуктап кетким келет. Жана уюштуруучуларга чоң терең ыраазычылыгымды билдирем. Мамлекетибизге буюрса келаткан жаңы жылда чоң-чоң ийгиликтер болуп, желигиз желбиреп көтөрүлүп эле жүрө берсин. Азаматсыз. Рахмат, белегиңиз кут болсун. Эми келиңиздер, чогуу баардыгыбыз селфи кылып коелу. Бул деген азыр заманбап, ушундай элдер бири бирин сүрөткө тартпайт, өздөрү сүрөткө түшүшөт, э? Анан эсе чын жүрөктөн куттуктайбыз, жаңы жылыңыздар менен, белегиңиз кут болсун, дагы бийиктерге жетише бериңиз. Рахмат.